Саламатсыздарбы балдар. Кутмандуу күнүңөр менен. Бардыңарга бүгүнкү күндүн ийгиликтерин каалайм. Бүгүн мекен таануу сабагы темабыз аба жана суу. Аба ырайы. Маанайыңар кандай балдар? Маанайыңар жакшыбы? Ата-энелерибизди бир карап жылмайып коелучу. Балдар, карантин учурунда кандай эрежелерди сактап жатасыңар? Азаматсыңар балдар. Колду таза жууп жатабыз, эл көп чогулган жерге барбайбыз. Үйдө болобуз. Берилген тапшырмаларды аткарып, убагында жиберебиз. Өтүлгөн темаларды кайталайбыз. Биз өткөн сабакта жыл мезгилдери деген теманы өткөнбүз. Ошол тема боюнча суроо берем. Силер мага жооп бересиңер. Жыл мезгилдери кайсылар? Ар бир мезгилде канча ай бар? Ар бир мезгилдин өзгөчөлүгү эмнеде? Суроолорго жооп беребиз балдар. Азаматсыңар. Бүгүн көтө турган темабыз аба жана суу, аба ырайы. Китебибиздин 17 бетин ачабыз. Келгиле балдар. Тажрыйба жүргүзүп көрөлүчү. Оозубузду жана мурдубузду жаап туруп көрөлүчү. Канча убакытка чейин дем албай тура алат экенбиз. Кана баштайбыз. Канча убакытка чыдадыңар балдар? Эмне үчүн чыдаган жоксуңар? Туура. Биз аба менен дем алып жашайбыз. Ал бизди бардык жагыбыздан курчап турат. Абаны көрө да албайбыз, кармай да албайбыз. Таза абанын даамы жыты да болбойт. Аба менен өсүмдүктөр, жан жаныбарлар да дем алышат. Мына балдар. Абасыз биз бир нече мүнөт да жашай албайт экенбиз. Анда жашообузга зарыл болгон эң негизги кычкылтек бар экен. Карайбыз балдар. Аба кандай? Абанын түзүлүшү кандай экен? Карайбыз. Мына бул жерден карасаңар балдар. Абанын түзүлүшү экен. Аба азот, кычкылтек жана көмүр кычкыл газынан турат экен. Карасаңар балдар, бул жерде абада азоттун үлүшү өтө чоң экен. Жана биз айткандай, аба өңсүз, жытсыз, көзгө көрүнбөгөн газ болот экен. Демек, аба бул газ экен балдар. Газдар менен азоттун кычкылтек менен көмүр кычкыл газынын аралашмасы бар экен. Карайбыз балдар. Биздин планетанын бардык тараптан аба курчап турат экен. Абанын салмагы бар, денебизге бардык тараптан басым кылат. Бирок биз аны сезбейбиз. Абаны көрө албайбыз, жыттай албайбыз жана даамын биле албайбыз. Шамал болгондо абанын кыймылын гана сезет экенбиз балдар. Суу жердеги негизги байлыктардын бири. Суусуз бир дагы жаныбар, өсүмдүк жашай албайт. Жандуу организмдердин баардык клеткалары суудан турат. Суунун негизги касиеттери кайсылар? Суунун негизги касиеттери. Суу ар түрдүү абалда болот. Суюк, катуу жана газ абалында. Суюк болгон бул балдар кадимки агып турган суу, катуу бул тоңуп турган муз абалындагы суу, ал эми газ абалында болгон. Бул мисалы кар жаап, жамгыр жаап, кайра күн жылганда аба бууланса, суу күн жылуулуктан бууланса, бул газ абалындагы суу болуп эсептелинет экен балдар. Жаратылыштагы суунун айланышы балдар карайбыз мынакей.
Жер алдындағы су. Жер алдындағы су бууланып отуруп абага тарайт экен. Карайбыз балдар. Суу бууланып отуруп ал булуттарга жетет экен. Булуттар барып отуруп карга айланат экен. Кар жаап мөңгүгө түшөт экен. Карайбыз балдар. Мөңгүгө түшөт экен, же болбосо жаан чачын болуп кайра жерге жайт экен. Ошондой эле мөңгүдөгү суулар агып кайра жерге түшөт экен. Мөңгүдөгү суулар эрип жана жаан чачындар жерге түшүп, ал жерге суу болуп сиңет экен. Ошентип отуруп кайра жер алдындагы сууга кошулат экен. Жер алдындагы суу айланып отуруп, бууланып отуруп кайра абага тарайт экен. Аба ырайы. Балдар, жыл мезгилдердин булам алмашы менен аба ырайындагы өзгөрүшүн байкайбыз. Бул ар бир жыл мезгилдердин өзүнүн шарттарына жараша болот. Мисалы, жай мезгилинде аба ырайы ызык болот. Ал эми жаз мезгилинде бир аз салкыныраак болот. Күз мезгилинде кышка жакындап калгандан баштап күн аба ырайы өзгөрө баштайт да, күн суук боло баштайт. Ал эми кышында болсо күн суук болот. Бул аба ырайын силер балдар 19 жана 20 беттен окуп түшүнөсүңөр. Азаматсыңар балдар. Бүгүн сабакка активдүү катыштыңар деген ойдомун. Үйгө тапшырма 17 жана 20 бетти окуп түшүнүк айтуу. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабактан жолукканча.